Жакшы. Ал эми бисмилла деп бүгүнкү эфирибизди ачык деп жарыялайлы дагы. Бүгүн сиздерге именно Pandora Vita компаниясында маркетинг план боюнча кантип кирешеге чыксак болот. Именно Pandora Vita компаниясында кантип биз доходторубузду өстүрсөк болот. Бардыгын сиздерге бүгүн буюрса айтып беремин. А, Алланын каалоосу менен бүгүнкү өтө турган сабагым баардыгыбызга пайдалуу эфир болсун Биз тандап келген ушул компанияда биз жасай турган нерсе бул албетте өзүбүздүн алдыга койгон максаттарыбызды орундоодо биздин жүргүзүп аткан иш аракеттерибиз болуп эсептелинет. Именно бул маркетинг план дегенде биз эмнени түшүнөбүз Маркетинг план дегенде биз эмнени түшүнөбүз? Албетте акчанын каяктан кантип келип атканын эсептеп көрсөтүп турган бул компаниядагы маркетинг план деп айтылат. Сиздер экрандарыңыздарды ачып отурсаңыздар, мага дагы өтө сонун болот. Энергия обмен жасайбыз бул жерде. Урматтуу партнерлор, урматтуу команда. Сиздер менен азыр бул сабакта маркетинг план десе эле мен чыгып алып эле баардыгын сиздерге прям а, цифра, проценты деп көрсөтө бербейм. Сиздерге болушунча жалпак жөнөкөй тил менен маркетинг планды түшүндүргөнгө аракет жасаймын. Себеби кайсыл жерде, кайсыл бизнеске барбаңыздар, маркетинг планды билбесеңиздер, акчадан кур каласыздар. Ошондуктан ар бирибиз маркетингди жакшы үйрөнүп алсак, өзүбүзгө плюс болот. Эми караңыздар, бир ой жүгүртүп көрөлү да, компанияга келип жумуш жасап атабыз. Эми бул жерде эмнеге кээ бир адамдар келе сала результат жасап, кирешелерин двойной, тройной алат. А кээ бир адамдар 2 жыл өтсө дагы а, акчасын дагы көбөйтүрө албайт, статусун дагы өстүрө албайт. Баардыгыбызга тааныш болсо керек бул ситуация. Кээ бир адамдарга всегда повезет, а кээ бирлерибиз эмне кылабыз? Уктаган боюнча уктап кала беребиз. Биз ошол моментте эмнеден анализ алышыбыз керек. Демек, биз маркетинг планын жакшы түшүнгөн жокпуз. Ошол маркетинг планды билбегенден улам, система дегенди түшүнбөгөндөн улам, биз кайсыл компанияга барбайлы, маркетинги жакшы болобу, маркетинги татаал болобу, маркетинги жеңил болобу, эч нерсеге карабастан, эгерде биз обученияда маркетинг планды жакшы үйрөнүп албасак, всегда артта калып кете берет экенбиз. Демек, караңыздар, Pandora Vita компаниясында киреше, акча карай келгенде 3 түрдүү багыт боюнча бизге акча келет. 3 түрдүү жол менен акча бизге келет. Санай кетебиз. Так, биринчиси Pandora Vita компаниясында биринчиси бул продукт. Биздин продукт барго? Ошол продукттун продвижениясынан улам дагы келет да бизге. Бул жерде продукт продвижение жасап атканда, бул жерде сатуу кирет, бул жерде реклама кирет. Ошол нерселер продукт айлануусунун негизинен бизге прибыль келет. Эми караңыздар, экинчиси бул команданын кыймылынан келет да, команданын кыймылынан. Эгерде келе сала маркетингди жакшы түшүнүп алып туруп деле, бирок командаңыз кыймылдабай турган болсо, тоже бул жерде сиз акчага жетпейсиз. Хотя сиз маркетингди жеп ичип 5 түрдүү вид доходону билип бүткөн болсоңуз дагы, команда кыймылдабай турган болсо, сиздерге тоже акча жок. Үчүнчүсү кайсыл жактан келет? Система дубляжынан келет. Демек, сиздерде, бизде, точнее, баардыгыбызда система бар. Ошол системаны азыр байкап көрсөңүздөр болот. Күндөлүктө спикерлер чыгып сиздерге сабактарды өтүп атат. Ошол сабактарды сиздер кадимкидей дубликат жасап, өзүңүздөрдүн командаңыздарга үйрөтпөсөңүздөр, командаңыздарды өзүңүз сыяктуу сабакка катыштырбасаңыздар, анда бул жерде дубликация жок болот дагы, акча сиздерге кирбейт, акча сиздерге келбейт. Канча аракет жасасаңыздар дагы, бул Pandora Vita'да негизги 3 биздин кыймыл аракетибизден улам 3 негизги кыймыл аркылуу 3 нерседен акча келет экен. Эми бул жерде продукттун кыймылы, команданын кыймылы,
системанын дубликаты ушул үч жалпы чоң негизги акча келүүчү нерселерди бириктирип туруп, биз Pandora Vita компаниясында бөлүп койгондо 5 багытка бөлүп койгон да. Ошол 5 багыт аркылуу бизге эмне кылат экен? Компания бизге акча төлөп берет. Эми караңыздар, бизде канча вид дохода бар? Канча вид доходаны бизге санап бере аласыздар? Компания бизге 5 вид доходаны көрсөтүп берип отурат. 5 түрдүү вид дохода. Бул жерде 5 түрдүү вид доходанын ар бирине токтолуп өтө турган болсок, биринчиси реферальный бонус. Реферальный бонус деген эмне? Реферальный бонус аркылуу сиздерге кандай компания эмнеге акча төлөп берет? Реферальный бонус аркылуу компания бизге каяктан кантип акча төлөп берет? Бул жерде мисал менен сиздерге түшүндүрөйүн да. Сиздер, допустим, дүкөндө мисалга азыр чыгасыздар дагы жакшы бир супермаркетте продукт сатып алдыңыздар, продукт сатып алдыңыздар. И ал жерде акция жүрүп атат. Сиздер ошол жердеги продуктту алып иштетип көрдүңүздөр, сизге жакты. Какой-то бир суммада сиз товар алганыңыз үчүн компания сизге подарок кошуп берди. Сизге жагат да, жагат, продукциясы сонун жакты. И ал жердеги сизге чыгарып берип аткан подарогу жакты. А дальше карасаңыз, уже ал жерде маркетинг боюнча сиз акча иштесеңиз дагы болот деп атат. Анан бул жерде сизге жакты дагы эмне кыласыз? Сиз ошол жерде менеджерлик роль аткарасыз. Мындайча айтканда, жаккан, сатып алган продуктыңызды иштетип көрдүңүз, и ал сизге жакты. Жакканы үчүн аны сиз дүкөндү предлагать эттиңиз бирөөгөчү. Жакын туушуңузга, соседиңизге, айтор бирөөгө сунуш эттиңиз. И ошол сунуш этип, компаниянын продукциясын рекламалаганыңыз үчүн компания именно сизге пайдасынан бөлүшүп берет да. Пайдасынан бөлүшүп берет. Просто бизге бул жерде системада реферальный бонустун процентке бөлүп берген да. Проценти менен бөлүп берген. Эгерде ошол эле сиз жактырган дүкөндөн көбүрөөк суммада покупка жасай турган болсоңуз, анда ошол покупканы жасаганыңыз үчүн сизге канчалык вышка көбүрөөк продукция сатып алсаңыз, ошончолук сизге возможность компания бөлүп берип отурат. Эми бул жерде көпчүлүк айтат, бул жерде ой процент экен, ан жакта анча процент, бул жакта мынча процент, мен түшүнбөйм деши мүмкүн да. Бул просто математика. Компания сиз рекламалаган и ошол адамды алып келген адамдан и ал оборот жасагандан сизге канчасын бере алышын математика түрүндө көрсөтүп берип койду. Бул жерде именно сиз чакырган адамыңыздан рекламалаганыңыз үчүн сиздин ссылкаңыз аркылуу кирип, сиздин сөзүңүз аркылуу, сунушуңуз аркылуу келип аткан адам покупка жасайт. Ошол покупкасынан компания сизге акча төлөп берет. Эми канча акча төлөп берет? Сизге компания 4 пакетти даярдап койгон. Допустим, сиз ошол дүкөнгө бардыңыз. Мен сом менен айта берейинчи, казак тилинде уже бар маркетинг план боюнча, кыргыз тилинде маркетинг план боюнча менин дагы версиям сакталып калсын эфирде. Караңыздар, 4 түрдүү пакетти компания бизге сунуштады. Биринчиси 8500 сом. 8500 сомго компания бизге эмне берип атат? 8500 сомго биринчиден CV берет. Ошол CVни компания бизге сомго айландырып, ошонун оборотунан бизге акча төлөп берип атат. Стандарт пакети 8500 сом, 37.5 CV берилип жатат бул жерде. Именно ошол 37.5 CVни 80 көбөйтүрөсүз дагы, эмне кылабыз? Өзүбүз кай пакет менен кирдик эле компанияга, ошол пакеттин возможностуна ылайык бизге компания акчасын кайра чыгарып берет. Көрдүңүздөрбү? Башка компанияларда, допустим, башка көп компанияларда чакырган адамыңыздан акча түшөт. Качан? Сиз статус ачканыңызда.
Ал эми бул Pandora Vita компаниясы сиздин статусуңузга карабайт. Болгону сиз канча сомдук пакет менен келип жатасыз. Ошол пакетиңизге ылайык компания сизге акчасын кайра кайтарып берип отурат. Көрдүңүздөрбү? Эми карайбыз. Бул рефералдык бонус болуп эсептелинди. Бул жерде мен азыр кошо алат бекенминби? Картинка. Так. Келиңиздер, мен сиздерге жалпак тилде түшүндүргөнгө аракет жасайм. Бул жерде азыр мен Zoom'да картинка кошо албадым. Так, экинчи пакетибизди стандарт пакетине дагы бир стандарт пакетин кошкондо компания бизге элита пакетин берет. Бул 17 000 сомдук суммадагы пакетти алсаңыз, элита пакетин берет. Элита пакетине 37.5ге 37.5ти кошкондо 75. Демек компания бизге уже 75 CV берип турат. Компанияда CV анан PV бар. CV деген бул эмне? CV бул сиз пакет сатып алдыңызго. Ошол пакетиңиздин ичинде бериле турган CV. Мындайча айтканда, ошол алган пакетиңизге жараша компания CVлерди бөлүп койгон. Ошол CVни 85ге көбөйтүп, ошол чыккан сумманын процентин сизге акча кылып чыгарып берет. PV деген эмне? PV бул дагы кайтабыз. Ошол эле биз алган пакеттеги 8500 сомго аласызбы, 17 000ге аласызбы, канча сомдук пакет менен кирсеңиз дагы ошол пакетке PV берет. Вот ошол PVлериңиз топтолуп, сизди карьераңыздын өсүшүнө жардам берет. Карьераңыздын өсүшүнө топтолот PVлер. Ошол PVлериңиз топтолуп, сиз статус ачасыз. Эми караңыздар, андан кийин Royal пакети бар. 8,5 000, 8,5 000, 8,5 000 кошулганда 25 500 сомго Royal пакетин берет. Royal пакетте компания тоже ичинде CVсин өзү жасап койгон. CVси канча Royal пакетте? 112.5. Значит, ушул 112.5 CVни компанияда Кыргызстандагы валютасы 85 сом. 85 сомго көбөйтүрөбүз. Чыккан сумманын какой-то проценти, бул жерде бардыгы белгиленген. Дагы кайталайм. Канча сомдук пакетке кирип атасыз сиз компанияга? Ошонуңуз сизге компания канча сом акча чыгарып берүүсүн тастыктап турат да. Ошондуктан сиз канча сомдук пакет менен киргениңиз өтө маанилүү. Караңыздар, андан кийин компанияда экинчи вид дохода. Сиз рефералка менен эле акча алат экенмин, чакырган адамдарым актив болсо эле акча алат экенмин деген ойдо болуп калышыңыз мүмкүн да. Демек, бул жерде экинчи вид дохода бар. Экинчи түрдүү булак. Бул уже сиздин реферальный бонустарыңызды алдыңыз. Андан кийин уже биз эмне кылып баштайбыз? Биз уже команда куруп баштайбыз. Оң веткага бир рефералка, сол веткага бир рефералка жаздык. Мисалга, эми караңыздар. Эки веткаңыз эмне болуп атат? Компания бинардык системада иштегендиктен би бул эки дегенди түшүндүрөт. Значит, биз эки бутак менен иштейбиз. Оң бутак, сол бутак. Болду, башка бутак жок. Үчүнчү бутак, төртүнчү, бешинчи, алтынчы деген нерсе жок. Всего лишь эки бутак менен жумуш жасайбыз. Эми калган адамдарыбызды каяка жайгаштырабыз? Конечно, оң бутактын оң жагына, сол бутактын сол жагына жазып, көмөктөшүп, командабызды теп бирден өстүргөнгө өтө сонун возможность берип турат да компания. Эми караңыздар, бинардык доход деген бул эмне дегени? Бинардык доход деген бул эмне дегени? Бинардык доходдо сиздер оң веткага бирөөнү чакырдыңыз, сол веткага дагы бирөөнү чакырдыңыз. Эки жагыңыз теңделгенде, бинар теңделди деп сизге компания дагы акча түшүрүп берет да. Бул уже бинардык доход болуп эсептелинет. Эгерде бул веткада 100 адамыңыз болсо, бул веткада 2 эле адамыңыз болсо, сизге доход, бинардык доход кандай чыгат, кыздар?
Жок. Кайсыл веткага адам келгенде сиздерге бинардан акча чыгып баштайт? Бир веткада үч адам, Сол бир жагыбызда. веткада эки адам. Ошо эки жагыбыздагы адамдан келет да бизге доход. Анан Аз жактан келет, а? теңлешкенде, экөө темен теңлешкенде келеби? Түшөт. Акча. Молодец. Так, бир веткада 100 адам, экинчи веткада эки гана адам бар. Эми караңыздар. Ошол эки адамдан Эки түшөт. адам жагыбызга, үчүнчү адам келгенде 100 адамга теңдешти. Төртүнчү адам келгенде андан дагы бинар алабыз. Бешинчи адам келгенде андан дагы бинар алабыз. 100гө чейин ушул кыска жагыбыз теңдешкен жеринен биз акча алып турабыз. Бул жерде дагы канча сом акча аласыз? Именно биринчи киргенде сиз кайсы пакет менен активацияңызды жактыңыз? Кайсыл пакет менен кирдиңиз? Стандартпы, элитабы, роялбы, пандорабы? Именно ушул 4 пакеттин кайсы бири менен киргениңизге тоже бинардан түшүп аткан акчаларыңыз таасирин тийгизет. Демек, Пандора пакети эң компаниядагы кымбат пакет. Өтө деле кымбат деле эмес да бул, себеби башка бир компаниялар берип турган возможностьты, мисалга лидер статусуна чыксаң мындай сага скидка болот, директор статусуна чыксаң сага мындай скидка болот, и товарооборотто мындай акча болот дейт. А бул Пандора Vita компаниясында эң чоң возможностьты алуу үчүн Пандора пакетин өзүңүз гана сатып алсаңыз жетиштүү. Демек, сиз өзүңүз мага көбүрөөк акча чыксын, скидкаларга, товарный скидкаларга көбүрөөк мага скидка берилсин, чакырган адамдарыман көбүрөөк акча түшсүн, бинардан көбүрөөк акча чыксын, и мен тезирээк өсөйүн десеңиздер, Пандора пакети менен кирсеңиз сизге ылайыктуу. Эмнеге Пандора пакети? Эми пакеттердин айырмачылыктарын дал ушул жерде айтып өтүп кетем. Демек, роял пакети менен кирсе, то есть стандарт менен кирсеңиздер, сиздерге стандарт пакетинде 37.5 CV певи берилет. И бул жерде товарный скидкага сиздерге 15% товарный скидка берилет. А сиздер бул жерде реферальный бонусту артыңыздагы адам келип пакет алып, сиздин артыңызга катталса, реферальный бонус уже 37.5 CV берилди го. Ошону 85ке көбөйтүрөсүздөр и ошонун суммасынан 35%ин сизге төлөп берет компания. Элита пакетинде 75 CVPV берилет. 75 CVPV берилет и плюс товарный скидкага кийин товар алам десеңиздер, сизге уже 20% жеңилдик берет. Реферальный бонус 40% түшөт. Реферальный бонус дагы кайталайм, бул именно сиз чакырып келген адамдын оборотунан сизге түшө турган акча. 75 CV берилди. 75ти 85ке көбөйтүрөбүз внутренний валюта. И ошонун акчасынан сиздерге компания 40%ин түшүрүп берет. Эми бул жерде бизге бинарный вид дохода 15% түшөт. Андан кийин роял пакети 112.5 CVP берилет. И ушуну 85ке көбөйтүрөсүздөр, чыккан суммасынан компания бизге эмне кылып берип отурат? Реферальный бонустан 45%, бинарный бонустан уже 17% кайтарып берип отурат. Роял пакет, элита пакет, стандарт пакет булар түшүнүктүү. Эми Пандорадачы? Пандора пакет менен кирсеңиздер 34 миңге, бул жерде компания сиздерге самый вышка возможностьты берип отурат. Бул жерде 150 CV берилет. 150 CVни компанияда 85, внутренний валютасы 85ке көбөйтүрөсүздөр. Чыккан сумманын, эгерде артыңызда адам жаза турган болсоңуз, 50%ин компания сиздерге реферальный бонус кылып төлөп берет. Ал эми бинардык процент 20%ке чыгарылат. Ал эми сиздер келгенден кийин товарный скидкаңыздар уже 25% скидка болот. Айтор бул жерде Пандора пакетинде самый вышка возможностьты сиз өзүңүз биринчи ошол пакетти көтөрүп алып туруп дагы алсаңыздар болот. Пакетти көтөрүп деп атам, бул жерде караңыздар. Пакеттерди дагы апгрейд,
жасап алсак болот да. Мисалга, возможностуңуз болбоду, 8,5 миң менен кирдиңиз. Бирок сиз киргениңизден кийин мага командаңызга чоң пакеттерди алган адамдар келип атканын көрүп атасыз, сизге бирок азыраак акча түшөт, потому что сиз өзүңүз азыраак сумма менен кирдиңиз. Мага көбүрөөк акча түштүн десеңиз, анда сиз апгрейд жасап, эгерде стандарттан роял пакеттин, Пандора пакетин алып берем десеңиздер, 3 түрдүү стандарт пакетин отдельно личный кабинетте пакет көтөрүү деп сатып алып өстүрсөңүздөр болот. Либо товар алып туруп өтсөңүздөр болот. Бирок ушул жерде эске алабыз, стандарт пакетинде бизге товарный скидка 15% берилди го. Ошондой 15% скидка менен дагы бир пакет алсам болот дебейбиз. Эгерде биз пакетти көтөрөбүз дегенде, биз биринчи келгенде кандай скидка менен алдык, и дальше ошондой болуп кетет. Пакет көтөрүүдөчү. А эгерде просто так активацияны жагам 20 сиги менен десеңиздер, анда эмне кылат экенбиз? Скидка менен товардарды алып баштасак болот. Скидка деп айтайын, бул жерде активация деп айтайын, активация деп айтып кеттим. Демек, компанияда активация деген нерсе бар. Компанияда активацияны кандай жасайбыз? 20 CV жасайбыз, либо оң жака, либо сол жака 2 новичок каттап коюшубуз керек болот. Ошолор стандарт алабы, роялбы, пандорабы, кайсы пакет алса дагы сиздин кабинетиңиз активиңиз жагып калат. Ошентип, сиздин бинардан канча акча түшүшү, бул сиздин келген пакетиңизге жараша болот. Андан кийин кеттик. Реферальный бонусту алдык, бинарды алдык. Үчүнчүсү кайсы вид дохода? Ким айтат? Мен угбай калдым. Суроо кандай эле? Үчүнчү вид доходаны ким айтат? Карьерный бонустар бар ғой. Машаллах, молодец, карьералык бонустар. Значит, биз карьералык бонустарды өз негизи биз ошол CV, PV деп отурабыз дагы. PV'лерибизди чогултуп, биз эмнеге умтулабыз? Биз дагы үчүнчү вид доходага карай умтулабыз. Значит, потому что бизде карьераңыз өскөн сайын дагы бизде карьералык бонус деген нерсе бар. Башка компаниялар сыяктуу лестницадан чыгып бизде дагы стипендиаты карьералык бонустарыбыз бар, карьераларыбыз бар. Лидерликтен баштап ары карай кете бересиздер. Самый вышкасы легенда статусуна. Бул жерде дагы эгерде сиздер оң колуңуз, сол колуңуз айтор эптеп бир айда чыктыңызбы, 2 айда чыктыңызбы, 500 бир убакта теңделип калса, ошол теңделген жериңизде 500 PV'ден башталып, сизде статус ачылып баштайт. Лидер статусу. Көпчүлүк компанияларда статуска карай премия бериле турган болсо, какой-то ай подтверждение жаса дейт. Мисалга, 7 каталог ушул баллды жабасың, сага ушундай награда берилет деп айтат, премия. А кээ бир компанияларда статус ачкан менен премиясы жок. А бул Пандора Vita компаниясында статус ачсаңыздар, уже 3-чү вид дохода берилет. Бул карьералык бонус премиялары. Кай айда сиз карьера жаптыңыз, кай айда премияңызды, ошол айда сразу премияңызды ала бересиз. Демек, сиздер карьера бир айда 2 карьераны жаап салсаңыздар дагы, азыр бизде ошондой кыздар бар ого. Бир айда лидерликти ачты и мастерликти ачты. Бул кандай болор экен деп отурганда, 2 статустун премиясын бирдей алды. 3 статус ачсаңыз, 3 статустун премиясын бирдей бир айда алсаңыздар болот да. Топтогон балыңыздарга карай сиздер өсүп отурасыздар. Бул жерде карьералык бонус алыш үчүн статус ачышыбызга туура келет. Значит, 3-чү вид дохода статус ачканыңызда сизге компаниядан одноразовый бир жолу төлөп бериле турган премияны аласыздар. Эми 4-чү вид дохода качан ачылат? 4-чү вид дохода бул matching бонус деп айтылат, matching бонус. Бул matching бонус деген эмне? 4-чү вид дохода matching бонус. Сиз
бинарыңызды алдыңыз, рефералкаңызды алдыңыз, андан кийин карьераларга чыктыңыз дагы, сиз премияларыңызды алдыңыз да, биринчи статустан баштап, лидер статусунан баштап, сиз статус ачканыңыздан баштап эмне төлөп берилип баштайт? Мэчинг бонус ачылып баштайт. Сиз качан карьера ачасыз, статус ачасыз, ошол айдан баштап сизге 4-вид дохода эмне болот экен? Мэчинг бонус ачылат. Бул мэчинг бонус ачылганда уже сиздерге 4-вид доходадан дагы акча түшүп баштайт. Компания мэчинг бонусту 6-глубинага чейин бизге төлөп берет. Лидерликте мастер, стар мастер, директор, ары карай самый жогоруда турган легенда статусу, император статусу, бул жерде уже 6-глубинага чейин мэчинг бонус түшөт. Бул мэчинг бонус деген эмне? Артка карай кайтабыз. Сиздер бинардык акча алдыңыздар, бинардык акча алдыңыздар. Мен сиздерге бинардык акчаны түшүндүрдүм. Бир веткада эгерде 100 адамыңыз болсо, экинчи веткада 2 адамыңыз болсо, 3-чү адам келгенде түшкөн акча, 4-чү адам келгенде түшкөн акча, 5-чи келген адамдан түшкөн акча. Кай веткаңыз кыска, ошол веткаңызга келип кошулганда түшүп аткан акчалар, бинардык акчалар. Ошол бинардык акчалардан дагы сизге компания, сиз качан статус ачканыңызда ошол чегинен бинардык акчалары топтолот го айдын аягына чейин. Ошол бинардык акчадан сизге дагы карай кетебиз, жогору жактагы биз кирген пакетке карай кетебиз. Кай пакет менен кирдиңиз, ошол пакет менен бинардык акча топтолот дагы. Бинардык акчадан уже сиз ачкан карьераңызга карай сизге уже бинарнан дагы мэчинг бонус түшүрүп берет. Көрдүңүздөрбү? Эмне үчүн мен статус ачышым керек дейсиздер? Статус ачканда уже карьералык бонус аласыздар и плюс мэчинг бонус аласыздар. Эми караңыз. Сиздер император статусуна жеткениңиздерде, например, эң жогорку 2 статуста, император и легенда 2 статуста 6-глубинага чейин компания бизге мэчинг бонус төлөп берет. Бул өтө чоң акчалар бар мына жерде, потому что бул эсептеп берели, келиңиздер. Допустим, сиздер азыр бул компанияга келип, ким канча личник чакырды? Айтыңыздарчы. Ким канча личник чакыра алды, кыздар? Меники 20 ашып кетти, Чынар эже. Машаллах, сен карайым, молодец. Дагы ким айтат? Допустим, 2 адам чакырдым деңиздерчи. Допустим, 5 адамды всего лишь чакырдым деңиздерчи. Давайте кеттик, эсептейли. Мэчинг бонус кандай төлөнөт? Жогоруда император и легенда статусунда 6-глубинадан кандай акча түшөт деп атасыздарбы? Молодец, Орозгүл айым 5 адамды дейт Актаудан. Машаллах. Эми караңыздар. Сиздер, урматтуу команда, 5 личник чакырдыңыздар, 5 личник. 5 личнигиңиз азыркы жогоруда мен санап өттүм го. Бинарынан алып аткан акчаларыңыз узун болуп кетти, кыска жагы кыска болуп калды. Кыска теңделип атканда бинардык бонус топтолуп калды. Ушул сиздин артыңызда 5 адамдын бинарынан топтолуп аткан премияларынан дагы компания сизге процент төлөп берет да. Биринчи линияңыздан төлөп берет. Экинчи линияңызда канча адам бар? Мына мисалы 5 адам чакырдыңыз. 5 адамыңыз 5тен чакырса 25 адам болот. 25 адамдан дагы сизге акча түшүрүп берет. 25 адамыңыздын канча личниги бар? Ар биринде минимум 5тен болгондо уже 125 адамы болот. О 125 адамынан дагы түшүрүп берет. 125 адамынын 5тен личниги болсо уже 625ке чыгып кетет. 625-ин дагы 5тен эле адамы болсо, ана жакта 1125 болуп кетет. Көрдүңүздөрбү? Ошончо адамдарды мына бинарынан топтолуп аткан акчаларынан тамызып сизге түшүрүп бергенде, мына жерде мэчинг бонус деген нерсе сиздерде вообще көбөйүп кетет да. Потому что бул жерде мэчинг бонуста эмне үчүн император бол, эмне үчүн легенда бол, 6-глубинадагы лидериңиздин лидери деп коеюнчу, 6 поколенияга чейин мэчинг бонус бергенде уже айдын аягында уже акчаларыңызды эсептей албай каласыз да.
Ошон үчүн статус ачкан кандай керемет да мына жерде. Статус ачканыңыздын кереметтүүлүгүн караңыз, сизге уже 3 вид дохода статус ачканыңыздан келип атат. Допустим, келиңиздер, лидер статусун ачканда лидерлик бонус алдыңыздар, премияңыздарды. Лидер ачканыңызда биринчи артыңыздагы лидерлерден топтолгон бонус акчаларынан, бинардык акчаларынан сизге мэтчинг бонус түшүп атат. И ошондой эле бизге эмне болуп атат? Бинардык акчалар келип атат мына жерде көбөйүпчү. Ошентип сиз карьера ачканыңыз сизге өтө пайдалуу болуп эсептелинет. Эми бирок бизде караңыздар, мына компанияда кимиңиздер байкадыңыздар, көпчүлүк бинардык компанияга барып жумуш жасагандар айтышат да, сиз статус ачканыңызда сиз именно чакырган личниктериңиз сиздин артыңыздагы статусту ачып туруу керек да, ошондо сиз жогорку статуска чыгасыз да. А мына компания бизге ошону аябай жеңилдетип берип атат. Кандай дейсиздерби? Бул жерде допустим, сиз артыңыздан бир адам чакырдыңыз бул жака, бир адамды бул жака чакырдыңыз. По идее, башка компанияларда мисалга сиз директор статусун ачам десеңиз, артыңыздагы 2 стар мастериңиз болуу керек да. 2 стар мастериңиз болуу керек. А бул компания стар мастер эмес, самый минимум лидер статусун коюп атат да. Бир лидер болуу керек деп атат. Лидерликти азыр ойноп эле ачып коюп атат кыздар, 500 балл нары бери лидерликти ачып, Значит, директор статусун ачыгуу дагы оңоюраак. Эми караңыздар, но чакырган 2 адамыңыз жумуш жасаган жок. Бир жагы 1000 болуп кетсе, бир жагы 10 000 болуп кетсе дагы ички веткасына адам жазбай мына 2 личныйыңыз отурат. Эси ооп отурат, эч нерсе кылбастан. Не кылат? Бирок бул артына бир адамды жазып койду. Ушул адам иштеп кетти, жумуш жасап, и бул адам лидерликти ачса, сизге личник болуп эсептеле берет да. Ушул жери аябай жакты мага. Караңыздар. Ал эми ал чакырган экинчи адамды чакырды. Экинчи адамы дагы иштебей койду, чакырган адамыбыз. Үчүнчү адамы дагы иштебей койду. Төртүнчүсү дагы иштебей койду. Анын аркасында бирөө келди, бешинчиси дагы иштебей койду. Но алтынчысы иштеп кетти. Караңыздар. Алтынчы чакырган адам алтынчы адам иштеп кетсе дагы, алтынчы глубинаңыздан дагы лидер чыкса, сизге эсеп боло берет. Бул өтө жеңил маркетинг болуп атат да. Демек, сиз статус ачкатканда лично чакырган адамыңыз гана чыксын дегени жок да. Адамыңыздын адамы дагы чыкса, 6 поколенияга чейин небере-чеберелериңиз болсо дагы статус ачса, сизге пайдасы тие берет деген сөз да, көрүп атасыздарбы? Ошондуктан бул жерде көпчүлүгүңүздөр даже азыр мынандай нерсени угуп туруп таң калып аткан болушуңуздар керек. Мисалы, менде ошондой болду да. Лично өзүңүн чакырган адамың статус ачып турбаса, сен статус ача албайт экенсиң, значит депчи. Жок, бул компанияда демек 6 глубинага чейин ал адамыңыз эмне кылат экен, сизге эсеп боло берет экен. Көрдүңүздөрбү? Ушул нерсени түшүндүңүздөр беле, урматтуу партнерлор? Демек, бул жерде система боюнча жалгыз чуркабайбыз. Эки жакты бирдей алып кеткенибиз бардыгыбыз үчүн пайдалуу. Эми бул жерде реферальный бонусту бир аз түшүндүкпү? Экинчиси бинардык бонус. Бир жагыңыз 100 болуп кетсе дагы, экинчи колуңузга түшкөн акчалар, кыска веткаңыздан түшкөн акчалар, тоже канча акча түшүшү айланып келип сиз алган пакетке байланыштуу болуп атат. Андан кийин дальше биз 3 вид дохода биз статус ачканыбыздан түшүп аткан премия. 4-сү дагы кайталайм, мэтчинг бонус. Качан биз статус ачабыз? Ошол статус ачканыбызда бизге мэтчинг бонус 4 вид доходага жол ачылат. Ал эми 5 вид доходабыз бар. Бул вид дохода самый азыр дүйнөдө актуалдуу болуп аткан marketplace. Marketplace'тен түшүп аткан акчалар. Marketplace'ти бул компанияда мындайча айтканда алып саткандар үчүн деп коем да менчи.
потому что бул жерде алып саткандарды, пожалуйста, маркетплейске деп айтам да. Бул жерде маркетплейс 5 вид дохода сиздерге ошол бинарга келген адамдарыңыз болобу, пакет сатып алып, либо жөн эле мага өзүм үчүн алам маркетплейстен дегендер болобу. Айтор бардыгынан биригип 30 глубинага чейин компания бизге өзүнүн акчасынан пайызын берип отурат да, процентин. 30 глубинага чейин. Мына жерде картинканы караганда 30 глубинага чейин биринчи артыңыздагы адамдан оборотунан 5%, экинчиден 4, үчүнчүдөн 3, төртүнчүдөн 2, бешинчиден 1, алтынчы, жетинчи, сегизинчи, тогуз, онунчуга чейин 1%, ары карай 0,5%. 0,5% дегенде көпчүлүк ушул жерде 0,5 эле процент экен дейт да. 0,5 эле процент экен, койчу дей салат да. А бул жерде глубиналашкан сайын маркетплейсте өтө акча көп. Азыр бир аз мисал келтиребиз. Караңыздар, маркетплейсте компанияда негизинен чыгарып жаткан өнүмдөрдү компания 2 магазинге бөлүп коет да. Бинардын өзүнүн люкс товарлары турган жер булар бинар. Ал эми алам, сатам дегендер болсо, пожалуйста, башка компаниялардын дагы бренд товарлары бар го бизде азыр. Ошол товарлардан алып сатып иштесең дагы боло берет дейт. Ал жактан дагы хорошо маркетплейстен акча иштесең болот дейт. Маркетплейсте караңыздар, бизге эмне деп атат? Маркетплейстен бизге компания 30 глубинага чейин акча төлөп берип атат. А бул 30 глубина дегенде эми 0,5% менен эсептегенде бул өтө чоң акчалар. Караңыздар, мен сабактын башында суроо бергенимде сиздер айттыңыздар, бири биринчи линияма 20 адам чакырдым деп атат, бири 5 адам чакырдым деп атат. Айтор 5 эле адамды чакыргандын мисалын эсептеп сиздер менен көрсөк болот да азыр. Примерно караңыздар. Биринчи линиядан 5% түшө турган болсо, биз чакырган адам канча сомго товар алды, ошонун товар оборотунан бизге PV дагы деп отурбайт, CV дагы деп отурбайт. Башымы оорутпамын, PV, CV эч нерсени билбейм. Мен адам жаза албаймын. Мынча сомго адам команда жаза албайм дегендерге, пожалуйста, 1 сом активация жасабастан ссылка таратып дагы иштесе болот бул маркетплейсте. Маркетплейстин ичиндеги азырынча 40тан ашык товарлар менен таанышып чыгасыздар дагы, ошол жердеги өнүмдөрдү жакшылап үйрөнүп аласыздар, аны рекламалап дагы акчага иштесеңиздер болот да. 30 глубинага чейин акча түшүрөт. Мына жерде караңыздар. Ай мага PV'нин кереги жок, ай мага CV'нин кереги жок дегендерди маркетплейске, пожалуйста, ссылкаңыздарды жөнөтүп коюп киргизсеңиздер болот. Ана жерде маркетплейсте канчалаган сонун товарлар бар, арзан баада да. Ошол жерден каалаганча ссылка таратып иштесеңиздер болот. Муну жазып эсептеп отурганда калькулятор башы жетпей калат, даже ол 30 глубинага жеткенде. Караңыздар, примерно 5000 сомдук товар оборот жасасын чакырган 5 адамыңыз. 5 өзү 5тен адам чакырсын, алар дагы 5000 эле сомдон товар алсын. 5000 сомго эмне келет? Мисалга, коллаген келет дейли, 2000 сомго. Компаниядан шампунь, зубный паста, гель для душа, солнцезащитный крем. Караңыздарчы, ушул бир аз эле бир үй бүлөгө керек нерселердин акчасын чогултканда где-то 5000 акча болуп калат да. Ушул 5000 сомду бир үй бүлөгө керек да. Мисалга, Казакстанда азыр канча калк бар? Кыздар, 30 миллион беле Казакстанда. Мисалга, Кыргызстанда 7 миллион калк бар да. Кыргызстанда 7 миллион калк бар. Эсептеп келгендечи, карасаңыздар, эсептеп келгенде 7 миллион калк. Ар бир семьяда 7ден адам жашаганда, значит 1 миллион семья бар Кыргызстанда деп эсептейм да. Примерно эми бир үй бүлөдө 10 адам жашайт, бир үй бүлөдө 2 адам жашайт. Примерно бир үй бүлөдө 7 адам жашап атат. Ал 7 адам эмне кылып атат? Тишин жууп атат, чачын жууп атат, кирин жууйт дегендей. Конечно, эмне кылат? Ар бир айда жок дегенде витамин сатып алат, антибиотик сатып алат дегендей. Бир үй бүлөгө керек нерселер ушул кыска аз эле нерселер болот. Ошол нерселерди сатып алып, значит, биз 1000 үй бүлөгө ушул Пандоранын продукцияларын киргизе турган болсок, сиздерде уже 7 глубинага жеткенде
3.900.000. Ана жерде 3.900.000 эсепке алганда кыздар өмүрүңү өзгөртүрө турган акчалар ошол жактан тапсак болот да. Анан кийин ал акчаларды чыгарыш үчүн компания эмне кылыш керек? Акчасын чыгарыш үчүн адамдар эмне кылыш керек? Адамдар барат дагы маркетплейске барат. Анан маркетплейске барганда товарларын көрүп, жактырып, маркетплейстеги акчасын чыгарам дегенде бинарга келишке туура келет да. Ал эми бинарга келгенде личный кабинетин актив кылып, бул жагынан уже веткага жайгаша берет. Анан веткага жайгашкандан кийин уже статус ачат. Дагы кийинки вид доходдолор ачылып кетет. Көрдүңүздөрбү? Компаниянын маркетинг планы ушунчалык бир сонун түзүлгөн. Бул жерде просто так жогоруда мен сиздерге 3 нерседен акча келет Pandora Vita'da дедим го. Ошону жакшы продвижение кылышты үйрөнүшүбүз керек да. Сабактын аягында дагы кайталайм. 3 нерседен өтө сонун акчалар келет мына жерде. Биринчиси продукттун кыймылы. Көрүп атасыздарбы? И маркетплейстеги, и бинардын ичиндеги бардык продукцияларды жакшылап үйрөнүп алышыңыздар шарт. Продуктаны билбесеңиздер, сиздер рекламалай албайсыздар. Продукциядан. Андан кийин команданы кыймылдатышыбыз керек. Команда алдыга карай жылбаса, команда келип эле уктап калса, бир адам чакыра албай отурган жеринде отура берсе, сиздерге тоже акча чыкпайт. Адам жазып атам, бирок чакырган адамдарыңыздар бир дагы движение жасабай, просто так отурса, акчага иштей албайсыздар. Аларды иштетүү үчүн системаңыздар болушу керек. Бул система бизде бардыгыбызда бар. Азыр Pandora Vita'da сонун обучающий системабыз бар, врачыбыз бар. Бардыгын бизге бекер үйрөтүп отурат. Мына жерде партнерлорго күн сайын спикерлерден ушундай сонун обученияларды алып атасыздар. Бардыгын пайдаланып туруп эмне кылышыбыз керек экен? Алдыга карай аракет жасап, артыбыздагыларга үйрөтө турган болсок, андан кийин сиздерде жылуу болот, андан кийин сиздерде акча болот, андан кийин максаттарыңыздар орундалат да. Демек, маркетинг план дегенде сиздер ушул 3 нерсени эсиңиздерден чыгарбаңыздар. Андан кийин анан сиздерде уже түзүлгөн система боюнча компаниянын бере турган проценттерин жакшы үйрөнүп алсаңыздар, ошол менен сиздер Pandora Vita'da өсүп өнө бересиздер. Демек, түшүнбөгөн суроолоруңуздар болсо, берсеңиздер мен жооп бере кетейин. Негизинен маркетинг план боюнча почти что билип калдык, кыздар. Командабызга келген адамдарга кеңири маалымат бере алабызбы? Сурактарыңыздар берсе, жооп берип кетейин. Скоро буюрса биздин сонун новинкаларыбыз келет. Новинкаларыбыз келсе, маркетплейсти вообще тытып иштесеңиздер болот да. Даже маркетплейс боюнча биздин спикерлер дагы аябай сонун маалыматтарды берип өтүп атат. Отуруп алып эсептесеңиздер, маркетплейсте компаниянын сонун продукциялары арзан турат. Ошолорду пайдаланып, маркетплейс аркылуу адамдарды алып келип, и аларды акчаларын көбөйгөнүн көрүп колуна алам десең, давай деп бинарга бадырат тиркеп таштасаңыздар болот да. Айтор компания ал жагынан, бул жагынан бизге поддержканы берип атат. Биз өсүшүбүз гана керек да. Mende suroo bor da, Chinara Jo'rayeva. Assalomu alaykum. Алейкум салам. Hozir ko'pchilikda savol bo'lyapti-da, men komandamda ham savollar bo'lyapti deng. 8,5 ming bilan ishga kirdi, binardek paket bilan kirgandan keyin har oyda aktiv qilish uchun 3,5 ming bilan aktiv qilsa bo'laveradi, to'g'rimi? Mana shu binarniy paketda 3,5 ming plus minus bo'lib qoladi. 20 CV. Shunaqa deyilgan. Men tushuncham bo'yichada endi yangi o'rganyapman men ham. Inan keyin shu binarniy paketda faqat shu har doim oladigan shu mahsulot, produksiyalar deylar, olaveramizmi aktiv qilish uchun degan savol bo'lyapti.
Har boshqa bir kompaniya. boshqa binar paketda boshqa o'zimiz tanlab olsak bo'lmaydimi produksiyani? Faqat har oy aktiv qilganda ashi binar paketdagi ashi produksiyani olaveramizmi degan savol bo'lyapti, shunga javob berolmayapman. So'rovingizga rahmat. 8500 менен киресизби, 17 000 менен киресизби, легенда статусу болосузбу, лидер статусу болосузбу, новичок болосузбу, все равно сиз кабинетиңизге киресиз. Кабинетке киргениңизде сиз балыңызды көрөсүз. Бул жерде эки гана ветка болгондуктан бир веткаңызга спонсоруңуздан перелив менен адамдар келет и бал жыйналып калат. Ошол балыңыз өчүп кетпесин десеңиз, биринчиден активацияны жасашыңыз керек. Неге активация жасаш керек? Экинчиден, сиз эгерде жумуш жасап отурган адам болсоңуз, артыңызга адам жазган болсоңуз, сизге обязательно рефералка акча түшөт. Ошол акчаңызды чечип алуу үчүн сиздин кабинетиңиз актив болуусу керек. Актив болушту дагы компания бизге эки вариантта берип атат. Көрдүңүзбү? Эмне үчүн биз актив болушубуз керек? Балыбыз өтпөшү үчүн ошол айда топтолгон. И кабинеттеги айлыкты алуу үчүн биздин кабинетибиз актив болушу керек. И сиз бул жерде азыр 20 CV дегенди түшүнүп алышыңыз керек. 20 CVге кабинеттен товар алып койсок ошол жетиштүү. Башка компанияларга окшоп 9 миңдик, 10 миңдик товар ал дебейт. Бул жерде 20 гана CVни алып коесуң деген шарт коюп атат. Бул жерде компанияда мен сабактын башында айттым, эки кабинет, мындайча айтканда, эки ссылка бар да. Бири ссылка бинардык, бири маркетплейс. Бинардык ссылка аркылуу биз адамдарды каттасак 8,5 менен, бул жерде компаниянын бренд Pandora Vita'нын именно свой бренд товарлары бар. Ошол товарларга бизге CV, ошол товарларга бизге PV берилет. Ошол PV'лерибиз не кылат? Топтолуп бизге статус ачылат. Эми караңыз, именно ушул CV бере турган товарларды алып 20 CV биз активация жасашыбыз керек. Маркетплейстен ала турган болсок, ал жакта бизге балдагы PV, CV эч нерсе берилбейт. Ошондуктан биз активацияны жасап атканда именно маркетплейстен эмес, бинардын товарларынан алышыбыз керек болот. Либо сиз албайм мен бинардын товарынан 20 CVге жасабайм десеңиз, анда сиз эки новичок улап коюшуңуз керек артыңызга. Ал 8,5 миңге катталдыбы, 17 Pandorабы, без разница. Эки новичок эки жагыңызга каттап коюшуңуз керек. И экөөнү каттаганыңыз үчүн компания сизге, караңыз, эки жагыңызга катталды. Рефералный бонус аласыз и бинардык акча аласыз. Ошондо сизге пайдалуу болот да. Либо актив, либо адам каттоо. Түшүнө алдыңызбы? Tushundim. Agar aktiv qilish uchun binardik paketdan olmasa, odam yozib aktiv bo'lsa bo'laveradi, to'g'rimi? To'g'ri tushundingiz. Bunga tushundim. Yana savol, men o'zim javob komandamga javob, haligi odam taklif qilganda menga berilgan savolga javob berolmayotgan savollarni so'raymanda endi sizdan, to'g'rimi? Yana bir nima bo'lyapti? Nimaga biz aktiv bo'lish uchun endi nima deyman ekanda, binardik paketdan olsanglarlar aktiv bo'lasizlar deyman ekanda, demaga. Yo bo'lmasam odam qattaysizlar, inaktiv bo'lasizlar. Ооба, ошондой deyveresiz. Kompaniyadagi Pandora Vita'nын именно бинардык товарлар, бинардын ичиндеги товарларынан алышыбыз керек дейсиз. Ал эми маркетплейстен товар алсак, анда биздин активацияга кирбей калат деп айтабыз. Рахмат, чоң рахмат. Эмне суроо бар? Сурап алсаңыздар болот, жооп бере кетейин. Чынар эже, ошондо мисалы үчүн биз статустарды ачтык да, артыбыздагы ошол эки жактагы адамдарыбыз статус ачты. Ошолор деле мисалы лидер же мастер статустарын ачса деле бизге ошондо бонус түшөбү? Алар статус ачканда бизге бонус түшпөйт, алар өзүнө бонус түшөт. Алардын бинардык акчалары барго, бинарынан алып аткан акчалары.
ошонусунан бизге акча түшөт. Алардын статус ачканын бизге эмне пайдасы бар? Сиздин статусуңуз когда-то көтөрүлөт да, карьераңыз көтөрүлгөндө керек болот. Себеби азыр сиз башты мастерликке аз гана калдыңыз. Мастер ачканыңызда сизге шарт коюлат да, личныйиңиз болуусу керек деген эле шарт. А когда сиз 5000 балл топтоп лидерге чыкканыңызда, сизде уже условия башталат бул жагына. Бир веткаңызга бир лидер, экинчи веткаңызга бир лидер чыгышы керек деп. Статус ачуунун башка компанияда мисалы балл менен эле ачып коебуз да. А бул жерде статус ачуу үчүн аркаңыздагы 2 адамыңыз чыгуу керек дейсиз. Мисалы Севарайым Эрсакта бронзаны ачыш үчүн 5 лидер чыгар деп айтат эле го. Бул жерде директорду ачыш үчүн 2 лидер чыгар деп айтат. Артыбыздагылардын статуска өскөнүнүн пайдасы бизге дагы карьера статус ачышыбызга жардамы тиет да. Сөзсүз экинчи шартты аткарылат. Ошон үчүн артыбыздагыларды статуска чыгарганга жардамдашабыз. Түшүндүрө алдымбы? Түшүндүңүзбү, Севарайым? Ооба, түшүндүм, рахмат. Молодец. Так, дагы кимде бар? Yana bir so'rov bersam maylimi? Marketplace'dan ishlab zakaz chiqarish uchun deng, faqat 4,5 ming so'mdan oshiq bo'lsa, keyin dastavka bekor bo'lib keladi ekanda. Bo'lmasa, undan agar 4,5 ming so'mdan ozroq zakaz chiqaradigan bo'lsa, dastavkani pullik bo'ladi ekan. Platasini qilib berish kerak ekan. Nimaga unaqa? Ozroq bo'lsa ham, shu dastavka ichida qilib olib keltirib jo'natsa bo'lmaydimi? Бул жерде мындай да, мисалга башка компанияларда көпчүлүк компанияларда прям бардыгында условия болот ошондойчу. Личный кабинетинде прям оплата за карго дегени чыгат. Оплата за транспортный сбор деп чыгат. Ар бир компанияда бар бул нерсечи. Наоборот, башка компанияларда мисалы канча товардын суммасы өскөн сайын транспортный сбор дагы өсүп отурат да. А бул компания ортосун алганда, мындайча айткандачы, ортосун алган 4,5 миңдик заказ жасаң, хорошо, бесплатный жеткирип беребиз дейт да. А ошондо дагы 4,5 миңге жетпей калса, анда 300 сом, всего лишь 300 сом төлөп алабыз. Элестетиңиз, Бишкектен Баткенге чейин кичинекей бир паспорт жөнөтөм десеңиз дагы, кичинекей бир кагаз жөнөтөм десеңиз дагы 500 сомго алып кетет да. А бул жерде биздин товар 300 сомдун арасында келип атат. Бул норма. Бул норма. Эгерде Бишкектен товар алдырып, не только Pandora Vita, даже бир көйнөк заказ кылсаңыз дагы 450-500 сомго доставка жасайт. Бул Кыргызстандын ичиндеги мыйзамдуу нерсе го бул. Мыйзамдуу десем болобу? Уже бул рынокто бар нерсе да, транспортчу. Значит, биз Pandora Vita'ны наоборот мен арзан деймин, потому что мен көп товарларды Бишкектен алдырганда билем да. Бир көйнөк заказ кылсак дагы 450 сом төлөп алабыз экспресскечи. 450 сом төлөп алабыз бир көйнөк. Эгерде ошол мисалы 10 миң сомдук покупка жасаңыз анда доставкасын мейли бизден болсун деп коет да. А бул Pandora Vita'да биз постоянно иштешебиз, ошондуктан шүгүр 4,5 миңдик нерсе жасак, бесплатный 100гө чейин келип атат. Туура түшүндүрө бересиз кардарларгачы, ушундай иш бизде. Hozir shu marketplace'dan produksiyalarni olganimizda mana arzon bo'lyapti, to'g'rimi? Yaxshi ekan, arzon deychi, 355 so'm haligi Rexon dilyadishlar. Lekin ashuni ustiga biz endi shu narxda reklama qilib bo'ldik-da u narsalarni deng. Endi uni marketplace'dan chiqarsak, ustiga qo'yib sotolmaymiz ekanda, shunga aytgan erimizda bizga anaqasi yo'q qolar ekan.
Üstüge Ошон koyup үчүн, ошон koşup үчүн satsa bular. алам деген адамдын өзүн чакырышыбыз керек да. Бизчи ссылкабызды өзүнө таратып коюшубуз керек. Жаман көрүнүп, Айжанакан эже, жаман көрүнүп, үстүнө кошуп сатып отурбаңыз. Чарчап, өзүңүз доставкасын алдырып, үйүнө алып берип отурбаңыз. Өзүнө ушундай возможность бар. Кааласаң 4,5 миңге заказ топтоп, өзүң алып алып, доставкасы бекер деп ссылкаңызды жөнөтүп коюңуз. Ссылкаңыз аркылуу ал өзүнүн товарын компания үйүнө чейин алып барып берет. Ал өзүнүн акчасын төлөп, өзүнүн заттарын ала берет. Аккуратный компаниядан сизге 30 глубинага чейин сизге акча түшүрүп бере берет да. Мындайча айтканда, үстүнө кошуп сатып отурбастан лучше өзүнүн ссылкаңыз менен каттап коюңуз. Ал канча сомго товар алса дагы доставкасын өзү төлөп, өзү ала берет. Аккуратный сизге 5, 4, 3, 2, 1, 0% ошо 30 глубинага чейин акча түшө берет. Yo, aşı üstüge koyup satmayaplar benim. Aşı boyunca app keltiryapmanu marketplace'dan sılkani tarqatsam özünüz app keltirip bereyim biz bilmeymiz deyishyapti da. Şunga app keltirip beryapman. Lekin Бул ular ушундай компания экен деп bilmayapti. айтыңыз да. Бул ушундай компания экен. 30 глубинага чейин акча берет экен. Мен сизге башымы оорутуп, жол кыра кетирип үйүңүзгө товар ташыбайт экенмин. Компания аккуратный үйгө чейин алып барып берет экен деп айтасыз. Потому что бул уже заман өнүгүп атат азырчы. Заман өнүгүп атат. Мисалга азыр мына жоолугум эле түшүндүрөйүн. Азыр бул жоолукту илгери мындай кылып салчу элек да. Заман өнүгүп атат. Бул жоолукту ушунчалык ыңгайлуу кылып чыгарып койду. Азыр бизге комфорт да. Ошого окшоп азыр адамдарга комфорт керек. Багы сиз дагы уже өткөндө бир утренний зарядкада бир эме айтып бердим го. Эски сетевиктердин системасын колдонуп жүргөн экенсиз да. Азыр заман өнүккөн сайын ушундай нерселер чыгып атат да. Комфорттуулукту компания бизге түзүп берип атат. Биз аны пайдалана албай, наоборотунан илгерки методубузга салып атабыз да. Неге бизге арзаныраак келсе, биз үстүнө кошуп сатып алат элек депчи. Муну бизге азыр аккуратный кылып койгон да. Баягы адамдардын сөзүнөн дагы мындайраак болсун. Лучше өзүнө өзү доставка жасап, катталып, өзү ала берсин. Сага аккуратный ошонун оборотунан төлөп берем деп атат да компания. Акчабыз тык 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 түшө берет счетубузга. Аны биз аккуратный алып ала беребиз. Ошон үчүн баягы сатыш жок да азыр. Сатсак, биз маркетплейс аркылуу кетиришибиз керек. Убакыт бүтүп калды дейт. Убакыт бүткүчөктү эфирди жыйынтыктап алалы. 1 минут калды. Сурактарыңыздар болсо чатта онлайнмын берсеңиздер болот. Баарыңыздарга рахмат. Эфирди аяктайын, Rahmat sizga ham çok. Мына жерден эми выйти басып чыгып кете беребиз бекен?